Ассалому алейкум, кутман күн, достор! Бүгүн Портерди саталы дедик. Быйыл гана Кореядан келген Портер, 2018, 2.5 дизель, турбина, 133 спальный менен. Кыскасы, ушул Портерди сатыкка койдук, достор. Жаңы гана тазалап, жууп, айылдан алып келип, шаарга коюп койдум. Эми буюрса, кардары чыкса, ушул жерден эле сатылат. Базарга деле алып чыгалы деп эдик, как она есть, ушул турушунда кетет, жасабадык деле, кашын деле, көзүн деле боебодук. Портер 2018ге 19, жана айткандай, быйыл келген Кореядан, кандай келген болсо, ошол бойдон. Механика, автомат эмес. Арткы тараптары эми номер алынган, мен номерин атайын чечип койдум. Номер алынып, Кыргызстанда жүрдү. Эгер келишип калган болсок, доверенность берип, өткөзүп, өзүңүздөргө айдасаңыздар болот. Кыскасы, ички комплектациясына келе турган болсок, могу кондиционер бар. Фреон түгөп калыптыр, аны биз куюп беребиз, иштетип кете бересиздер. Коробка механика. Пробегине келе турган болсок, мен азыр ачып деле көрсөтүп коеюнчу. Могул жерде пробеги бар, тигинде жакындатып койдум, достор. 269 000 пробегте. Бул ушул Кореядан келген бойдон эле турат. Коробка механика, ички комплектациясы мына ушундай. Артында болсо спальный. Эми колдон келишинче тартып атабыз, жигиттер. Так, могу иштерине болсо, эми муну биз дарбыз деле ташыбадык, чөп деле кыйратып ташыбадык. Могу ценасын айтып коелу. Чехол кийгизип аласыздар, ушундай келген Кореяданчы. Дөңгөлөктөрү, алдыңкы дөңгөлөктөрү жакшы эле, протекторлору. Кыскасы, мотор, коробкасы жакшы, айдаш керек. Биз деле келген боюнда эчтеке вложение кылбадык, мына артын деле алмаштырбадык. Эми бир 500 доллар чаптап, биз деле базарга алып чыгып, 1 миллион же 11 000, 12 000 доллар десек болот эле. Эми ушул турушунда эле саталы дедик. Стройкага акчасы стройкага кирип кетет мунунчу. Номерин атайын чечип койдум, достор, 133, көрүп тургандайчы. Баасына келе турган болсок, 10 500 доллар кеми бар, срочно сатылат. Экранга номерди коюп коебуз, ошол жактан байланыссаңыздар болот. Унааны мен бүгүн алып келдим Ошко, Ошто турат. Кыскасы, кардарлар, чала бересиздер, көргөнү келем десеңиздер. Оштун центринде машина турат, мына чек айдап көрөсүздөр. Дизелин куюп койдук, айдап, аркы берки кылып көрөсүздөр. Эми дагы эмнесин көрсөтөйүн сиздерге? Түбүн көрсөтөйүнбү? Амортизаторлор, түбү полный ошол бойдон, келген бойдон, эчтеке кылынмады. Көрөсүздөр, достор, сатылат.